Салам, менин атым Арген Бактыбек уулу. Биз Медиа Хабта силерди жаңы шайланып келген депутаттар менен тааныштыралы деп чечтик. Бул рубриканын алкагында биз эң кызыктуу аткаминерлер жөнүндө айтып бермекчибиз. Биринчилерден эле Нурлан Ражабалиев көзгө илинди. Ал ким, кандай иштер менен белгилүү болгон, азыр баарын айтып беребиз. Нурлан Ражабалиев негизи профессионал футболист болгон. 1994-2006 жылдары түрдүү клубтарда ойногон. Кыргызстандын футбол боюнча курамасына да кирген. 2009 жылдан тартып Ражабалиев бажы тармагында иштей баштайт. 2016 жылы Ош бажысынын жетекчиси. 2017 жылы бажы кызматынын жетекчи орун басарлыгына дайындалган. Азаттыктын иликтөөлөрүндө Ражабалиев айтылуу Райымбек Матраимовдун эң жакынкы кишилеринин бири жана табакташы катары көрсөтүлгөн. Муну алар өздөрү дагы ырасташкан. Тагыраагы, 2021 жылы Матраимов тергөө менен кызматташууга барып, Ражабалиевке каршы көрсөтмө берген. Бишкектин 1-Май райондук соту Нурлан Ражабалиевди бажыда коррупциялык схемага түзүүгө күнөөлүү деп таап, 260 000 сом айыпка жыккан. Анын алдында эле Ражабалиев айыбын мойнуна алып, 12 миллион сом зыянды мамлекетке төлөп берген. Бирок коррупционер деп соттолгон Ражабалиев парламенттик шайлоодо жаркырап чыга келди. Баткендеги №2 бир мандаттуу округтан талапкерлигин коюп, азыр эң көп добуш алды деп көрсөтүлүп турат. Бирок атаандаштары анын жеңишин тааныбай жатышат. Алардын бири Чынтемир Ашыралиевдин жүйөсү мындай. Шайлоо күнү, 28-ноябрь, кечки саат 20:00дө шайлоо участоктору жалпысынан жабылды, эсеп башталды. Эсеп башталгандан кийин саат 20:25 чамасында менин рейтингим боюнча жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгып атты. Мен өзүмдүн атаандаштарымдан өтө чоң айырмачылык менен алдыда бараттым. Экинчи орунда Ражабалиев Нурлан Аскаралиевич баратты. Ошол убактагы сан боюнча 1500, 1700 добушка менин артымда келатты. Саат 20:40та сбой деген маалымат берди программада байкоочуларыбыз. Сбойдун узундугу бир 40 мүнөт болду. Ошол 40 мүнөттөн кийин Ражабалиев Нурлан Аскаралиевич 6500 добуш алганга жетишти. Менин добушумду 6310 деп көргөзүштү. Ошондо бул участоктор жабылгандан кийин болуп атат? Жабылгандан кийин, 28-ноябрь күнү кечинде, шайлоо бүткөндөн кийин. Биздин эл нааразы болду, менин шайлоочуларым нааразы болду, кандай бул 2000ге жакын добуш менен артта келаткан киши астын озуп чыкты деп. Мен ал күнү токтоттум, эртең ручной подсчеттон баары билинет, кол менен эсептөөнүн баары билинет деп. Эртеси күнү ручной подсчет бүттү. Кечки саат 17:20ларда мен 6262 добуш менен кол менен эсептөөнүн жыйынтыгы менен жеңип чыктым. Нурлан Ражабалиев Аскаралиевич 6106 добуш менен экинчи орунду ээледи. Анан биз БШКга чалдык, БШКнын кызматкерлерине чалдык, биздин Баткендеги ТИКке чалдык, биз тактаганга аракет кылдык. БШКнын кызматкерлери тастыктады, протоколдор 100% түштү, келип түштү. Бизде 80 участок бар Баткен шайлоо округунда. 80 участоктун жалпы протоколдорунун эсеби боюнча кол менен эсептөө бүтүп, аны БШКнын официалдуу сайтына таблицасына илинди. Сизде скриндери барбы? Менде скриндери бар. Бул азыр менин колумдагы, бул биринчи сбойго чейинки. Биз сбойго чейинки берип аткан маалымат каражаттарын берип аткан скрин кылып алдык. Бул жерде Ашыралиев Чынтемир Камчыбек 29,94% менен, 3254 добуш менен алдында келатам. Ражабалиев Нурлан Аскаралиевич 17% менен, 1888 добуш менен экинчи орунда келатат да. Ушундан кийин дагы кичине өзгөрүү болду, көп эмес, бир 200 добушка өзгөрүү болгондон кийин сбой болду. Бул саат 20:25тер чамасында. Эртеси күнү биз күттүк. Биз күткөндө могул жерде азыр бул 24 kgнин эмеси, бул официалдуу сайт, бул Центризбиркомдун сайты. Бул жерде жазылып атат: «Результат по ручному, этот, итоговые данные по результатам ручного подсчета» деп жазылып атат. 80 участок бар бизде, 80 участок баары түшүп келди, 100% текшерилип бүттү. Мен 6262 добуш менен биринчи орунда турам бул жерде. Ушинтип жазылып турат. Ооба, бул жакта Ражабалиев 6106 менен турат. Мен буну башка дагы Салам радио деген биздин Баткен эмеси бар, бул жака да көргөзүп бергем. Бирок бул биздин, мындай десем, менин шайлоочуларымдын кубанычы көпкө узаган жок. 29-ноябрь күнү ошол 3-4 сааттан кийин кайра эле ошол биз СМИ аркылуу уктук муну. СМИден кайра өзгөрүлдү, сбой болуптур кайра Баткенде деди. Бул 29 күнү, 28 эмес, 29у да сбой болуп атат булардын сайтында. 29-унда кайра түнү менин алган добушум 6310 болуп атат дагы, бул жерде Ражабалиев Нурлан Аскаровичтики 6556 добушка өсүп атат. Бул менен эмне демекчимин? Эми БШКнын шалаакылыгыбы же ошол жердеги азыркы айтып аткан кызматкерлердин шалаакылыгыбы, кандайдыр бир себептер менен кол менен эсептөөнүн дагы жыйынтыгын булар өзгөрткөнгө жетишип атат. Анан бул менин шайлоочуларымда, менин ошол 6,5 миңге жакын шайлоочуларымдын ишеничин анан күмөн жаратып атат булар да, бул шайлоонун жыйынтыгынын таза өтүшү боюнча. Чынында Ашыралиев алдыга чыкты деп БШКнын статистикасынын негизинде маалымат сайттары жазышкан. Арасында 24 kg, Кактус, Инстаграм баракчалары жана мамлекеттик каналдар да бар. Анан кандай болуп кетти? Шайлоонун канчалык таза өттү деген да суроолор болуп атат. Мен шайлоонун жанакы үгүттөө иштери боюнча колунан келишинче биздин мамлекет аракет кылды. Бирок ошол аракеттин баардыгын, президентибиз көп нерселерди убада берди биздин элге бул шайлоо боюнча. Ошонун баардыгын ошол жерде отурган, азыркы айтып атышкан эки кызматкер деп айтабыз биз же чын эле оюнбу, бул бийлик тарабынан болуп атканбы, БШК тарабынан болуп атканбы, ал күмөн. Элди азыр менин бирден бир сиздерге келип маек берип атканымдын себеби ошол 6,5 миң менин шайлоочума, ошолорго мен мындайча айтканда ишендиришим керек болуп атат менин жеңилгенимди же болбосо жеңгенимди. Себеби мага аксакалдар биринчи ручной подсчетту күтүп турула деп, ызы чуу кылбай деп токтотконумда, аксакалдарды, алар мага күмөн жараткан болчу. Андан кийин биздин айылда митинг болду, ар бир айылдан активисттер чыгып митинг кылышты ушул Ражабалиевдин уткандыгы боюнча. Мен ал митингге барып, үйүңөргө тарагыла деп үйгө тараттым активисттерди. Ошол жерде мага аксакалдар айтты: «Сени Ражабалиев Нурлан сатып алып койгон окшойт, сенин жүргөн турганың башкача», — деп сөз болду. Аларда мага болгон күмөн жаралып атат. Себеби мен унчукпай калып атам да, үйгө тарагыла, баарын сот чечет баарын деген ушул күмөн жаралып атат да. Мен азыркы күндө менде башка тандоо жок, мен ушуну далилдешим керек: же мен утулганымды далилдешим керек, же утканымды далилдешим керек. Бул жерде күмөн жараткан өтө көп учурлар болуп атат да. Азыркы мен айтып өткөн нерселерден тышкары, биздин Баткен областы боюнча БШКнын өкүлү Алишер Жолдошев деген ушул Ражабалиевдин тууганы болуп эсептелинет. Бул боюнча кандайча тууганы болуп калат экен? Булар экөө тайке жээндер да. Ражабалиевдин апасы менен Алишердин атасы бир туугандар да. Бул боюнча биз ушундай тууган экен деп башында эле айтылган. Бул нерсе айтылган эми бул деген близкий родственникке кирбейт, мыйзам жол берет деген сөз болгон. Эми бул жерде жанагы конфликт интересов деп коет, билесиңер да, кызыктар тарап сөзсүз бар да бул жерде. Ошого дагы менин шайлоочуларым азыр нааразычылык билдирип атышат, кандай болуп калды депчи. Алар айтып атат: «Сага биз алып бердик, кол менен эсептөөдөн да уттуң дагы, эми сен калып калып атасың, ушундай аракет кылбай атасың, сен биздин добуштарга күрөшпөй атасың», — деген мындай таризде таарыныч айтып атышат. Биз Ражабалиев менен Жолдошевдин туугандыгын аныктоо үчүн Жолдошевке чалдык, бирок ал жооп берген жок. Сайттарда жана соц тармакта бул тууралуу постторду гана көрө алдык. Ошол эле учурда №2 округда катталган талапкерлер жалпы үгүт эрежелерин бекитип алышкан экен. Бул биз башында, азыркы шайлоо үгүт иштери башталганда 10 талапкер болдук да. Биз Баткен шайлоо округуна 10 талапкер койдук, 10 талапкер меморандумга кол койдук, мамлекет тарабынан уюштурулган меморандумга, БШК тарабынан. Мамлекет ар бир айыл өкмөттө чогулуш өткөрүп беребиз деп айтышты. Ошол чогулушка 10 талапкер чогуу барып, жанакы эл таразалайт, көрөт, чогуу баргыла дагы, ошол жерде өзүңөрдүн программаңар менен тааныштыргыла деп. Ошол меморандумга кол коюп, бири бирибизди жамандоо боюнча кол коюп, биз чогуу кербен болду, караван. Ошол караванда тогуз талапкер баарыбыз катыштык. Тилекке каршы, бир эле талапкерибиз катышкан жок, Ражабалиев Нурлан Аскарович катышкан жок, бир дагы биздин чогулушубузга келген жок. Бирок бизде общий, жанакы жалпы WhatsApp группабыз бар талапкерлердин жана БШКнын өкүлдөрүнүнчү. Ошол группага гана мен Ишеним партиясы менен тандем түздүм эле, ошолор менен чогуу үгүт иштерин жүргүзөм, силерге кошула албайм деген кийин ошондой маалымат берди. Ал меморандумга кол коюп, бирок ошондо дагы силер менен жана кербенге катышпай, өзүнчө үгүт иштерин жүргүздү. Өзүнчө жүрдү. Ал боюнча көпчүлүк эл нааразычылыгын да айтып атты бизге. Эмнеге силер келдиңер, кана дагы бирөө деген сөздөр болду. Элди сыйлабагандык, мамлекеттин ошол кичинекей талабын сыйлабагандык болуп калды бул жердечи. Эми ага эми ал кишинин өзүнүн эрки, демократия деп атпайбызбы. Азыр ушундай маселелер болуп атат. Анан эми Ишеним партиясынын азыр өзүңүздөр билесиздер, элдин баары эле айтып атат, тигинин партиясы, мунун партиясы, бийликчил партия деген сөздөр бар. Ушул дагы менин шайлоочуларымда күмөн жаратып атат. Чынында Ражабалиев үгүт кампаниясында бийликчил деп айтылып келген Ишеним партиясынын өкүлдөрү менен жүрүптүр. Муну партиянын расмий баракчаларындагы сүрөттөр тастыктайт. Сиз азыр эле айтып кеттиңиз, Ражабалиев боюнча, ал коррупция боюнча айыпталып чыккан. Эл кандай реакция болуп атты мындайга? Силер чогуу жүргөндө мүмкүн сөз болуп атты дагы, ушундай кандидат бар экен деп же андай болгон жокпу? Кандидат бар экен, ал эмнеге келген жок, эмне ал бизди сыйлабайбы деген сөздөр болуп атты. Ал талапкерлердин баары эле жалпыга маалым эле нерсе. Коррупция боюнча эч нерсе? Коррупция боюнча ал жерлерде да сөздөр болуп атты эл тарабынан, бирок биз ага сөз, биз меморандумга кол койгонбуз, бири бирибизди жамандабайбыз деп. Эч ким Нурлан Аскаралиев боюнча талапкерлердин катары атынан эч кандай жаман нерсе айтылган жок. Анын ошол коррупционер экенин дагы эч ким айткан жок. Бир немелерден, эл менен жолугушууда жалгыз гана бир эле жолу биз ал киши менен жолуктук, ошо дебатта гана жолуктук. Ал дебатта дагы ошол Наманжан Аркабаев айтты ушул коррупциясы боюнча, бирок ал жерден дагы эми ушундай мыйзам жол берди, менин моралдык укугум бар деген сыяктуу жооп берди. Буга чейин соттолгон адам бар. Судимость погашен болсо дагы, болбосо дагы, мындан ары мамлекеттик кызматтарга ишке алынбасын, мамлекеттик кызматтарга жолобосун, эл өкүлү болуп, депутат болуп шайланбасын деген мыйзам долбоорун көтөрүп чыгайын деп атат. Сиз ушуга көз карашыңызды мага айтып койсоңуз. Сиздин сөзүңүздүн төркүнү каяка кетип атканын билип турам. Мен эч кандай сизге кыянаттык, жаман оюм жок эле, бирок ошол суроону бергениңизге ылайык жооп берип коеюн. Мыйзамга ылайык ал жерде штраф төлөгөндөн баштап эле погашение болуп калат. Ошондуктан мүмкүнчүлүк бар бүгүн Жогорку Кеңешке катышып отурган учур. Жок, мен ошол долбоорду көтөрүп чыксам. Көтөрүп чыкканыңыз кеч, ал долбоор уже сунушталып, президент кол коюп берди. Уголовный кодекс киргени тууралуу кабарыңыз жок окшойт. Бүгүн барып ачып көрсөңүз, ошого өзүңүз жетесиз. Жаңы уголовный кодекс кабыл алынды дагы, сиз көтөрүп аткан маселе боюнча так даана жазылды. Тагыраак айтканда, 95-беренени ачып карасаңыз, бир топ пункттар турат. Ошол сиз айтып аткан маселелер так даана жазылган дагы, ошол погашение бир беренелер боюнча 5 жыл, бир беренелер боюнча 10 жыл болуп көрсөтүлгөн. Мен суранып кетет элем, ошого бир сыйра таанышып алсаңыз жаңы мыйзамдар менен. Жыйынтыгы кандай болду? Бажыда коррупциялык схемаларды түзгөм деп мойнуна алган Райымбек Матраимов камалган жок. Аны менен чогуу жемкорлукка барган Нурлан Ражабалиев азыр ушул Ак үйдүн босогосун аттаган отурат. Бул адилеттүүлүкпү? Бул коррупция менен чыныгы күрөшүүбү? Пикириңизди комментарийге калтырыңыз. Ий баса, эмкиде ким тууралуу айтып берели? Эгерде сизде кайсы бир депутаттын кыңыр иштери тууралуу маалымат болсо, биз менен бөлүшүңүз. Албетте, каналга жазылып коюңуз. Көрүшкөнчө!